Эрик айым, кош келипсиз. Сыртыңыздан көп уктук эле. Ар бир жаңы кылым, жаңы доор адам баласына бир топ түйшүктү да алып келип атат, өзгөрүүлөрдү да алып келип атат. Бирөө аутизм болгон. 1990до 500 баладан бирөө аутизм болгон. Бир эле жылдын ичинде, 2000де 250 баладан бирөө аутизм боло баштады. Душмандын башына бербесин. Жинти жиндилерди чуркатып жүрөт деп, 17 милиция автомат менен келип, стадиондон куулуп чыкса, кандай ойдо болосуз? Көргөндө кыйкыра башташат же ура башташат, же бакыра башташат. Ошондо биздин коом келип, алардын чачынан сулуунун жерине Бекзат, менин жүрөгүм ооруп атат. Булар деген скрытый жерде болуш керек. Неберелерим муну көрүп, жүрөгү сыздап атат, буну балдар көрүп коркуп атат дейт. Ошол балды суу менен алдап күтүп, эртең мындай план болот, буну кылсам, мындай болот деп, позитивный бир план кылып койсоңуз, 12 минутадан кийин ачкачылыгыңыз өтүп кетет. Бир стакан суу ичсеңиз эле тоюп каласыз да. Чет өлкөдө жашап жүрүп ушуну үйрөндүм. Биринчи барганда жерим десем жешпейт экен, Кыргызстан деп. Ошончо Кыргызстан деп мен үйрөнүп калыптым да. Кыргызстанды мен акчамды бөлүшөм, акылымды бөлүшөм, даанышмандыгымды бөлүшөм, сүйүүмдү адамдарга бөлүшөм. Бирок Кыргызстандын кичинекей топурагын, анан ушунча да жерин эч ким менен бөлүшпөйм да. Мен үчүн Кыргызстан ушунчалык маанилүү. Мен эми Жалал Абадта төрөлгөнмүн, өтө сонун бир үй бүлөдө. Менин атам өзү коуч болгон да. Мени 3,5 жашта ушинтип баштаган да. Бир күнү келди: «Египетте Клеопатра деген бир ханыша бар, сен ошону көрөсүңбү? Ал деген короналар ушунчалык сонун, аябай сонун кийинет, бирок ал саат 5те күндүн нуру менен түшүп келет, саат 5те турушуң керек». 3,5 жаштагы бир кызмын. Арак ичкен бирөө бар экен да. Ар убакта эле ошо 60 калпанын эшигин карасаң, ушинтип баса албагандар, ооздору кыйшайгандар, неме кылгандар эле отура берет. Бул да: «Сен дагы отурасың, баса албай», — деп эле бир таякты сындырып, «Эми мен сени сабап салайын», — десе эле, баягы бала туруп басып кетет экен да. Атам киргенге чейин элечи. Ал бала көрсө, убагында баскан бала бир корк менен баспай калган бала экен да. Буттун да алдында точкалар бар да, колдо дагы точкалар бар. Мисалы, бул жерде бугөрүнүн точкасы. Биз сүйлөбөгөн балага келип туруп эле сүйлөтө албайсыз. Ошол себептүү сен убагында дары ичип, сен өзүң акылың кем, сен ушундай болуп каласың. Бул жерде эч убакта ортодо курбан да жок, ортодо күнөө. Кыргызстаным, сенден алам күч кубатты, кайратты. Жаным курбан, өтө сүйөм кыргызымды, калкымды. Ар намыстын, тынчтыктын, эркиндиктин, аруулуктун, сулуулуктун символу. Дайыма туу чокуда желбирей бер, кыргызымдын байрагы. Рахмат.